Менин таятам согуштун катышуучу, ветераны болгон. Обычно 9-майда биз Асыл Башка барчубуз, таятамдын үйүнө. Анан бүгүн мына апам, тайэжемдер ушул жерден чогулуп тамак ичип атабыз. Куттуктооңорду айтып койбойсуңарбы? Жеңиш байрамыңыздар менен, майрамыңыз кут болсун, кутманыңыз ачык болсун! Ар дайым биздин балдарыбыз үчүн согуш деген токтобосун. Ура, ура! Таазим. Рахмат. Жеңиш алып берген. Рахмат. Апчы. Байрамыңар кут болсун! Аталарыбызга, апаларыбызга таазим кылабыз. Алар бизге ушундай жеңиштүү күндө жашоону алып келген үчүн. Рахмат. Баарыңыздарды жеңиш майрамыңар менен куттуктаймын. Эми элибизде тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун. Атам ошол согуштан жаракаттанган. Анан көп ушу 9-май сайын жылына барчу элек, куттуктап өтүп кетти атам. Эми ошол согушту айтып берип отурса, эми биздин балдар, биздин кийинки урпактар ушуну согушту көрбөй эле койсун деп ойлойсуң да. Байрамыңар менен!